Алло, Динка? О. Тест, офиске келдин. Кинчи бакпы? Бол, тез келе койгун, бол эми. Азыр барам. Экранка эмне болду? Чакырдым. Өзүң барма, эсиң окуп албасың. Өтө чоң жаңылык барасың, көрсөтөм. Тудун-тудун. Саарлап турсам, ушул жерима бир топ жаш чыга баштаптыр, Динка. Ушудагы жаңылыкпы? Мына мисалы үчүн Билайндын сонун акциясы чыккан. Ошону жаңылык десе болот. Кандай акция? Телефон аласыз в рассрочку Билайндан. Ошонун ичинде атайын тариф, сим-карта менен кошо берет. И еще плюс ошол рассрочканын ичинде бөлүп-бөлүп төлөп бүтүрүп койсоңуз болот. Чал Билайнга. Как раз эртең той бар. Жаңы телефон, жаңы номер, жаңы атайын тариф и жаңы прическа менен барам. Антонио Бандерас танысың да? Кодду ошо аркага чагыш таратам. Азында аркамдай таратам. Экранка. Мен эсе айтам, капа болгон, бака чачыңыз походу жөн эле бир жүйүн окшойт эле. Мен фотосессия сүйлөшүп койдум эле го, Динка. Мейлиме, Билайндын телефону менен барып эле стойго жаңысы. Хорошо.